Көлдүн астында же суунун астында 24 саат жашап көрөлү деп атабыз, достор. Ошонун алдында азыр даярданып жатабыз. Булар эмнеге керек десеңер, азыр Султан монтип башына кийип алып, абаны дем алып, дал ушул ваннанын ичинде канча мүнөт тура алат, адам өзү дем алып туруп турат жана чака менен канча мүнөт тура аларын азыр айырма болобу, байкайбыз. Башты ылдый каратып караш керек экен. Башты өйдө каратып алсак, мурунга суу кирип кете берет экен да. Давай. Ылдый каратайын, э. Азыр Султан өзүнүн эч нерсеси жок эле, өзүнүн өпкөсүнө аба алып көрөт жана канча секундда чыдай алат. Бул жактан көрүп турабыз, достор. Сен киргенден баштап мен секундомерди басам. Осман, мен даярданып алышым керек. Негизи канча турасың, билесиңби өзүң? Мурун 1 мүнөткө жакын турчумун. Давай. Эле. Анан азыр билбейм. Текшерели өпкөңдү. Мен даярмын, давай. Бир. Эки. Мынакей, Султан кирди, полностью кирди, толук. Азыр 8-9 секундда болду. Канча чыдайт болду экен? 19 секундда болду. 25 секунд болду, достор. Негизи абанын астында туруш кыйыныраак. Мындай азыраак тыгыздыкта дагы давление кичине көбүрөөк болот. Менин билишимче, жаңылып аткан болсом, комментарийге жазгыла, ушундай, ушундай эмеспи. Уже 30-40 секундда болду. 1 мүнөткө жетчүдөй түрү бар. 50 секунд. Жакшы. Канча болот экен? 51 болду. Мен кечигип басып калдым. 51. Жакшы турдум. Мурунга кирип кетти суу. Суу мурунга эмнегедир кирип атат да. Мурдум чоң. Десең, перчатка берейинби? Достор, мынакей, биринчи Султан өзүнүн өпкөсү менен 52 секундда турган. Азыр эми ушул идиштин жардамы менен көбүрөөк тура алабы жана «Пираты Карибского моряда» Джек Воробейди же тура албайбы, көрөбүз. Мынакей, кирди. Бир нече аба баары бир чыгат экен ыйлабай элечи. Угулуп атабы менин сүйлөгөнүм? Ооба. Мынакей, достор, сууга мончалык кирип турат. 21 секунд болду, достор. 52 секундтан ашса, демек, бул жардам берген болот. Ичи бууланып кетти. Көрүнбөй элесиңер. 40 секунд болду. 50 секундда болду. 1 мүнөт болду. 1,5 мүнөт болоюн деди. Достор, чындыгында жардам берет экен жана 52 секундда турган, азыр болсо жада калса 1,5 мүнөт, 1,5 мүнөт эми болуптур. Мен тиги видеодогу телефондун записин карап аттым да, 1,5 мүнөт. Жакшы элесиңби? Ооба. Өлүп калсам кыйкырам да. 10 секунд калды 2 мүнөткө. Достор, 2 мүнөт туруп салды. А силер канча мүнөт тура аласыңар, комментарийге жазгыла суунун астынан. 2 мүнөттөн өттү. Аягында өзүңдү калп эле алдап эле дем ала берет экенсиң. Аба жок болсо жок деле. Экен эчтеке. Достор, мынакей, чындыгында бул идиш аябай жардам берди көлөмү боюнча. Жана 52 секундда болсо, азыр 02:15. 2 мүнөт 15 секунд болду. Могул менин бир өпкөмдөй болуп калат экен да. Дайыр өпкө кошулганда. Бир өпкө кошулганда. Сен дагы Жомарт Бөкөнбаев болуп калбадыңбы? Ана эмесе 0,2 мүнөт 15 секундда. Эми мынакей көлөмү чоң дайыр өпкө коштук. Бул чака менен азыр Султан канча мүнөт жатат? Көбүрөөк жатам деп ойлоп атасыңбы? Ооба, бирок жаткан аябай ыңгайсыз болуп калыш керек. Могу башты салган аяктар тешип турат да дейм. Кеттик анда. Чака менен канча мүнөт чыдайт? Ооба. Мынакей, достор, 12 секундтан ашты. Менимче, Султандын жеке рекорду азыр жаңырат. 25 секунд болду. Ичинде караңгы болуп атса, ичи караңгы экен, ия, жарыкпы? Ооба, жарык экен. Жарык атат турбайбы да. 40 секунд болду. Эң биринчи өпкөсү менен 52 секунд чыдаган, андан кийин жана кичинекей идиш менен 2 мүнөт 15 секунд болгон. Азыр бул андан да көбүрөөк болот деген үмүтүбүз бар. Суну токтотуп койдум. 1 мүнөттөн өттү. Суунун астында. Том Круздун кинолорун көрсөңөр, 5 мүнөткө чейин туруп салат го. Элестетип алып эле кыйналып кетем. Азыр Султанды да элестетип алып, аба жетпей, өзүнчө эле кыйналып атам бияктачы. Ошо, достор, биздин видеолор жагып атса, каналга катталып, лайк басканды унутпаңыздар. Буюрса, дал ушундай жердин астында дагы 24 саат өтөбүз деп пландап атабыз. Ошого даярдык. Акырындык менен, буюрса, ал видеону дагы чыгарабыз, достор. 2 мүнөткө 10 секунд калды. Султан өзүнүн жеке рекордун жаңыртайын деп турат окшойт азырынча. Жакшы элесиңби? Ооба, жакшы. Негизи ушундай неменин ичинде жатканда сүйлөсөң, аба бат коройт. Мынакей, 12, 13, 14, 15. Мурдакы рекорд жаңырды. 2:20 болду. Канчалык көбөйөт болду экен, кызык. Абдан чоң идиш болсо, көпкө чейин эле турса болчудай окшойт, достор. Чындыгында мага да кызык болуп атат. Килейген бир бочка болсо, аябай эле көпкө чейин чыдатчудай. Суулары чыгып кетип атат, аба тагыраак айтканда. 2:45 болду. Достор, 3 мүнөткө жетейин деп калды. 3 мүнөт турса болот окшойт бул чаканын жардамы менен. Карагылачы, физика илимди билсеңер, эмненин баарын гана кылса болбойт. 3 мүнөт болду. Дагы 10 секунд чыдасаң, таптак 1 мүнөткө көбүрөөк чыдаган болосуң. 13, 14, 15. Мынакей, достор, 3 мүнөт 18 секундда. Жакшы элесиңби, Султан? Ооба. Баш айланган жокпу? Жок, ичинен деген өзүңдү өлө алды экенсиң. Кенен болуппу? Кенен болуп, мындай өлө дем алып атам деп ойлойсуң, бирок такыр эле дем кирбейт экен баягы. Абдан жакшы, достор, мынакей, физика иштеди. Чындыгында көлөм көбөйгөн сайын кармануу убактысы да көбөйдү. Биринчиси 52 секундда, андан кийинки 2:15, бул болсо 0,3:18 секундага чейин жетти. Султан, өткөндө эле мен бензин жазып атпадым беле, натрий сульфат. Ошондон бир аз калганда ичип туруп жатып көрсөң, балким ушул дагы неме дем алганга, суунун астынан көбүрөөк чыдаганга жардам берет. Тест кылып көрбөйлү, кандай дейсиң? Ичип көрөсүңбү? Натрий сульфаттан. Бирок машинеңиздей мен. Жок, бул кишиге зыяны деле жок болуш керек, надеюсь. Менимче, зыяны деле жок. Бисмилля. Достор, азыр натрий сульфат ичти, бул чака пакасы жок эле жатып көрөт. Рекорду жаңырабы, көрөбүз. Ачык экен. Натрий сульфатты ичти Султан, эми көбүрөөк карманат болуш керек. Азыр ушуну да текшерип көрөбүз. Бир, эки. Окей, достор, абдан жигердүү эле баштады. Эми болсо күтүп атам. Туалетке кирип чыктым, бир саат болду могу жатканына Султандынчы. Эй, жакшы элесиңби? Окей. Бир сааттан бери жатат, натрий сульфат жаман. Достор, Султан дагы деле жатат. Биз саат примерно 6ларда келгенбиз. Телефон блокко түшүп калып, атайын чыгарбай элем, рекорду бузулбасын. Мынакей, саат 1:27 болду, уже 6,5 сааттай болуп калды да, достор. Бул Кыргызстанда эле эмес, дүйнөлүк рекорд деле окшойт. Ошо, достор, натрий сульфат аябай жардам берди. Жакында суунун астында 24 саат дегенде видео тартабыз. Каналга катталып, лайк басканды унутпайбыз. Султан болсо жата берсин, дагы рекорд болсо, телефон заряд өчпөсө, тартып коебуз.